Саламатсызбы? Саламатсызбы, куш келиптирсиз. Кандай Рахмат. көйгөй менен келдиңиз? 2 жылдан бери псориаз оорусу менен ооруп келатам. Анын үстүндө азыр жаз мезгили келгендиктен аллергиям күчөп атат. Өзүңүз билгендей аллергия күчөгөндө мурдум бүтөлүп, башыма ооруп катуу ушундай болуп атат. Анан медицина жактарга дагы көрүндүм, эч кандай жыйынтык жок. Бул көйгөй качантан бери сизге проблеманы жаратып атат? 5 жылдын тегереги болуп калды окшойт. 5 жылдын тегереги болуп калды. Бул көйгөйдөн арылса болот, сөзсүз. Себеп дегенде медицина жактан да көрүптүрсүз, башка жактан да көрүптүрсүз да. Андыктан бул жака кайрылганыңыз абдан жакшы болуптур. Себеп дегенде азыркы учурда психосоматика илими аябай өнүгүп аткан мезгили. Андыктан дары менен гана лечение кылбастан, психосоматикалык эң түпкү тамыры проблеманын көйгөйдүн түпкү тамырын чечүү менен проработка кылып, 1 саат, 1,5 саат терапия кылуу менен гана чечсек болот. Аллахтын өкүмү менен. Эгерде сизде ушундай оорулар көп жылдан бери көйгөй жаратып жаткан болгон болсо, анда сиз кайгырбаңыз. Психосоматика илиминин уникалдуулугу менен биз сизге жардам бере алабыз. Албетте, Аллахтын өкүмү менен. Азыркы учурда сиздин денеңизде кандай оорулар бар болгон болсо, анда комментарийге жазып, биз менен бөлүшүп кетиңиз. Ассаламу алейкум.